Маалымат болгонун айтпайсың, жөн эле элдин паника кылып. Могу мыйзамды аткарып берсек, мен жанталашып атам, монун бачалды. Бүгүн сүйлөштүм уже. Мону деген видеого. Арттара туруп эле тартыңыздарчы, элди кызып баратабыз. Могул жерде. Видеого тартса, жакшы болуп атат, ушул. Жакшы болсо мейли анда. Жаңгыз эле ачайын эмес, күнөөсүнүн бар. Мына элдиси. Улан, эй, улан, жөн сүйлөбөйт, сен элдин баарын эме кыла бербейт. Жаткан мамашаны, инилерин чыгаргыла. Бүгүн аны картошкасын ким айдайт, жерин ким сугарат? Күчүндө сендер 10 тонна картошка бербейсиң, 10 тонна картошка бар, алчы. Бир айдан. Семьясын ким багат? Бүгүн чыгаргыла. Анан мына могу жерден дагы суроом бар, мына өкмөткө, могу жердеги депутаттарга. Эй, депутат, мына өкмөт, силерчи, биз казанга салып берсечи, астына от жакчы силер экенсиңер. Ушу бизге депутаттар сурады акыбалыбызды, мына бышырып келди деген кылды. Салып берип атат. Эмне кылды? Мына бирөө келип мына акыл сураган жок. Эми рахмет. Бир депутат. Эжекелер. Келдик. Туура сөз айтпай. Эме, эл журт. Отургула, бирөөнү уккулачы. Калдырып экен, уккан. Мен түшүнүп атам. Атың ким эле? Нурбек. Нурбек, балам. Неме? Силер туура маалымат бергиле, онунда ачып бергиле, элдин талабы ушул. Эгерде жанакындай оору болгон болсо, кайрылабыз биз. Каражан үчүн. Илибойбуз, кайрылмакпыз мына. Илимге чуркапчы. Илибойбуз, эгерде оорусакчы, мына. Бул кишилер да кайрылмак. Ошон үчүн силердин эле колуңарда маалыматты туура берген, туура эмес бергендин барчы. Андан көрө мына элдин талабын уктуңуздар. Чырдын да кереги жок, мына Рамазан айы. Андан көрө элге, журтка тынччылык тилейли. Өйдө жакка туура маалымат бергиле. Мына ат башы буюрса сууп калды. Силердин эле колдо да. Отуруп алып эле. Анализдерин көргөзөйүн, Жок, барсаңыздар. мен түшүнүп атам.